New York'togu bankrottuuluk boyunca sot Кумтөрдүн мүлкүн жана эсептерин камакка алуу боюнча өтүнүчтү убактылуу канааттандырган жок. Бул тууралуу Кумтөргө сырткы башкаруучу катары дайындалган Деңиз Бөлтүрүк билдирди. Анын айтымында 19-июлда Нью-Йорктогу банкроттуулук боюнча судья Лиза Бекерман, Центера Голдун кызыкчылыгын коргогон Салливан Кромвелл LLP юридикалык компаниясынын адвокаты Джеймс Бромлинин арызын караган. Анда адвокат Кумтөргө мыйзамсыз сырткы башкаруу киргизилгенин жүйө кылып, кендин мүлкүн жана эсептерин камакка алууну суранган. Бөлтүрктүн айтымында ишти караган судья арызды канааттандыруудан убактылуу баш тартып, 17 августтагы сот отурумунда кароо чечимин кабыл алды. Ал Кумтөрдү банкрот деп таануу боюнча арыздар алгач Кыргызстандын аймагында каралышы керектигин билдирди. Соңку соттук процесс боюнча Центера Голд комментарий бере элек.